Саламатсыздарбы, менин аты жөнүм Адрес Исаков. Бул жолу жетекчи кызматтарды туш тараптан каптап келаткан жаңы спортчулар тууралуу баяндаган турам. Учурда Ош тазалык жана жылуулук камсыздоо мекемесин, спорт комитети жана шаардын троллейбустар паркын жалаң спортчулар ээли отурушат. Нурбек Исмаилов, эрежесиз мушташ чевери, Кайманаты Кличко, Ош шаардык мэриясынын алдындагы Ош тазалык ишканасынын башчысы. Мурда базарда салыкчы, содигерлердин тилинде избарчы болуп иштеген. 2017 жылдагы президенттик шайлоодо журналисттерди токмоктоп элге таанылган. Ошол президенттик шайлоодон кийин Ош шаардык троллейбустар паркынын жетекчисинин орун басары болуп дайындалган. Бир жылга жетпеген убакыттан кийин Ош тазалык ишканасынын башчылыгына бекен. Бекмурза Эргешев, спортчу, кайманаты каратист, каратедо федерациясынын директору, Ош шаардык мэриясынын алдындагы жылуулук камсыздоо ишканасынын жетекчиси. Буга чейин Ош шаардык кеңешинде улуттар биримдиги партиясынан депутат болгон. Бир тууган иниси Алайбек Эргешев 2019 жылы Орусияда мекендештерин тоноп жүргөн деген айып менен кармалган. Кылыч Саркарбаев, эрежесиз мушташ чевери, азыр жасалма паспорт алган жана криминал менен байланышта болгон деген кине менен камакта жатат. Мурдараак Мухаммед Умар спорт клубунда машыккан, андан соң Райым Атраевтардын үй бүлөсүнө тиешелүү фирманы башкарып жүргөн, кийин Ош шаардык спорт комитетин жетектеген. Талант Капаров, кайманаты өлмөс, спортчу, маркум Санжар Кадыралиевтин тоонунда жүргөн. Кийинчерээк КСДПКга ооп, Оштун мурунку мэри Кадырбаевтин тушунда Ош тазалык ишканасына директор болуп отурган. Мурдараак Ош шаардык кеңешинин депутаты болгон. Азыркы шаар башчысы Алай Сарбашевтин тушунда Ош шаардык троллейбустар паркынын башчылыгына дайындалган. 4-октябрдагы төңкөрүштөн кийин Бишкек шаардык троллейбустар паркына башчы болуп кеткен. Бактыөлүү Табакир уулу Оштогу спортчулар арасында Бека деген ат менен таанымал. Эрежесиз мушташ чевери, мурдараак Оштогу Жапалак унаа базарына директор болгон. Соңку бийлик алмашуудан кийин Ош шаардык спорт комитетинин төрагасынын милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Мунарбек Сайпидинов же Мунарбек Райымбеков айтулуу Райым Атраевдин өкүл баласы. Карасу районуна караштуу Савай айыл өкмөтүнүн башчысы. 2005 жылы бейбаштыкка айыпталган. 2008 жылы ошол эле бейбаштык беренесинин оор түрү боюнча экинчи жолу соттолгон. 2013 жылы Карасу районунда шайлоо учурунда атаандаш партиянын өкүлүнө карата ок аткан. Бирок ошол эле күнү өзү да бычакталганына даттанып ооруканага жаткан. 2014 жылы Райымбеков деген фамилиясын Сайпидинов деп өзгөртүп, Савай айыл өкмөтүнүн башчылыгына шайланган. Учурда УКМКга сурак берип жатат. Ош шаардын спорт комитетин 2014 жылдан бери башкарып отурган дал ушул Кылыч Саркарбаев өзгөчө көңүл буруу карзыйт. Анткени Саркарбаев бул кызматка келгенге чейин да ошол кызматта отурган учурда да чуулуу иштерде ат аталып келди. Негизи Ош шаардык спорт комитети шаардагы амбициялуу жаштар үчүн чоң секирик жасай турган кызмат. Өлкөнүн вице-премьер-министрлигине чейин жеткен Замир Аскаров, Жогорку Кеңештин депутаттыгына чейин жеткен Дүйшөнкул Төрөкуловтор карьерасын дал ушул Ош шаардык спорт комитетинин башчылыгынан башташкан. Ош шаардык спорт комитети жыл сайын 8,5 000 өспүрүмдү спорттун 21 түрү боюнча машыктырат. Бул үчүн 5 спорт мектеби иштейт. Мекемеде 167 адам эмгектенет. Алардын 9 спорттун ар кайсы түрлөрү боюнча эл аралык класстагы калыс деп таанылган. Мекеменин бир жылдык бюджети 33 миллион сомду түзөт. Бул каражат Ош шаардык мэриясынан бөлүнөт. Кайрадан Кылыч Саркарбаевдин өзүнө кайтып келели. Ош шаардык спорт комитетин 5 жыл башкарган Кылыч Саркарбаев паспортту мыйзамсыз алган, криминал менен байланышта болгон деген бир нече айыптар менен 17 декабрда камакка алынган. Социалдык тармактарда анын камалышын туура деп колдогондор да, курук доомат деп коргогондор да болууда. Саркарбаевдин ишин ушул учурда улуттук коопсуздук комитети тергеп жатат. Ошентсе да өздүк булактардан келип түшкөн айрым фактыларды, документтерди жарыялап коюуну эп көрүп отурам. Алгач Саркарбаев ким деген суроого жооп берели. Кылыч эрежесиз мушташтын чевери, бир нече жолку эл аралык таймаштардын жеңүүчүсү, Ош шаардык спорт комитетинин төрагасы, үй бүлөлүү. Мурда Сүйүн Өмүрзаковдун Мухаммед Умар деп аталган спорт клубунда машыгып жүргөн. Кийинчерээк Райымбек Матраев тарапка ооп, Карасуу кланына караштуу БИМИ Ош Транссервис аттуу фирмасын башкарып турган. Баса юстиция министрлигинин сайтында дал ушул фирманын директору деп биз Кылыч Саркарбаев деп тааныган спортчунун аты жөнү эмнегедир Саркарбоев Киличбек деп жазылган.
ал паспорт алмаштырганынын себебинде дал ушул Саркарбоев болуп калган менен түшүндүрүп келет. Союз убагында паспортунда Саркарбоев болуп калган. Ошол нерсени баягы соттон деле мен эмесин алып коемуз. Через сот бар паспорттон жүрүп намызыма тийип жатат. Через сот өзгөртүргөм. Саркарбаев кылып өзгөртүргөм. Анан сүрүштүрсөңөр болот да, айтуум каяктан, кайсы уруудан. Бирок Кылычтын паспортундагы Саркарбоев деген фамилия Саркарбаев болуп өзгөрүп калуу менен эле чектелген эмес. Анын туулган даталары да өзгөрүп, дээрлик 11 айга жашарып кеткен. Кылычтын мурунку аты жөнү Сулайманов Кылыч Асылбекович болгон. Ал биринчи жолу паспорт алуу үчүн 2005 жылы февраль айында өзгөндүн паспорт столуна кайрылган. Паспорт столунун форма 1 деп аталган анкетасында 1987 жылы 28 декабрда туулганын өзү жазган. Эми Кылычтын паспортуна байланышкан экинчи документке да өңүл көрөлү. Ал документ катталган дарек тууралуу тактама деп аталат. Анда Сулайманов деген фамилия Саркарбаев болуп, Кылыч деген ат Кылычбек болуп өзгөргөн. Атасынын аты мурункудай эле Асылбек Күчбойдон калган. Андан сырткары өзгөндүн паспорт столунун форма 1 деген анкетасында жазылган туулган датасы да өзгөргөн. Тагырагы мурунку документте Кылыч 1987 жылдын 28 декабрында туулган деп турса, каттоо дарегиндеги тактамада 1987 жылдын 20 январында төрөлгөндүгү жазылган. Ошентип Кылыч Сулайманов Саркарбаев болуп өзгөрүп эле калбай 11 айга жашарып да кеткен. Негизи адамдын төрөлүшү жалгыз Кудайдын эркинен көз каранды болот. Эч ким мен бүгүн төрөлөм, жок, эртең төрөлөм деп өзүнүн качан жарык дүйнөгө келерин чече албайт. Демек бул бир Кудайдын иши. Бирок адамдар атын алмаштыра алат. Адамдардын атына Кудай кийлигишпейт. Ошондуктан атты алмаштырууга мамлекеттик мыйзамдар жол берет. Бирок туулган датаны өзгөртүү мамлекеттик документтердин түпкүлүгүн толугу менен жокко чыгарып, документ иштеринде толук бардакты жаратышы мүмкүн. Мына ошондон улам эч ким эч бир адамга туулган датасын өзгөртүүгө эч бир мыйзам жол бербейт. Мына ушул эки документтин ортосунда көңүл бурууга арзый турган дагы бир маанилүү окуя болгон. 2006 жылы Сулайманов Кылыч Асылбекович аттуу жаран Ош шаарынын тургунуна таандык 6500 сомдук телефонду тоноп алган деген айып менен соттолгон. Сотто Кылыч Сулайманов күнөөсүн толук мойнуна алган. Ош шаардык сотунун өкүмүндө да соттолуучунун тег жайы 1987 жылдын 28 декабрында туулган Сулайманов Кылыч деп жазылган. А Кылыч Сулайманов Саркарбаев деген фамилияны кайдан жана эмненин негизинде алганы белгисиз. Туулгандыгы тууралуу даталар да кантип өзгөрүп кеткени азырынча түшүнүксүз. Саркарбаев өзү кармалганы менен ага документтерди жасалмалап берген расмий органдардын жооптуу кызматкерлери тууралуу эч кандай маалымат жок. Саркарбаев аралашкан күмөндүү иштер муну менен эле чектелип калбайт. Мисалы 2019 жылдын 22 сентябрь күнү Ош шаарынын чыгыш тарабындагы Фуркат деген айылда эрежесиз мушташ чебери Төлөгөн Рахманберди уулу аттуу жаран санына ок тийип ооруканага түшкөнү кабарланган. Окуя болгон жерге Ош облустук милициясынын кызматкерлери дароо жетип барышкан. Рахманберди уулун Саркарбаев атканы тууралуу уудуу кептер ошондо шаарга желдей тараган. Ошол эле күнү Ош облустук милициясы 1987 жылы туулган К.С. аттуу жаранды кармаганын расмий жарыялашкан. Кара Суу районунун Мадай Фуркат айылында Ош шаарынын тургуну 1987 жылы туулган К.С. аттуу жаран Эр уулу Т аттуу жаранды өзүн пикир келишпестиктен улам уруша кетишип, андан кийин тапанча менен атып жибергени тууралуу аныкталган. 1987 жылы туулган К.С. аттуу жаран Кылыч Саркарбаев экенин Ош милициясы эми гана ырастап отурат. Ошол жабырлануучу алгачкы көрсөтмөсүндө ошол Кылыч Саркарбаев автоунаасында сайга үлгүсүндөгү ок атуучу курал менен атты деген көрсөтмө берген. Ал арада бутуна ок тийип ооруканага түшкөн Төлөгөн Рахманберди уулу өзүнө келип окуяга Кылычтын эч кандай тиешеси жоктугун жарыялаган. Ошол маалда Бекболот эме таап алыптыр тапанча. Тапанча таап алды, мына көрүп бербейсизби, мен не болсо сотрудникмин да мурдагы буши. Көрүп бербейсиздерден көрүп атып өзүм эме кылып атып ичинде зарар келтирилген боюнча экенин эле ошол жерден өзүмө өзүм басып алдым. Кылычок көздүн илгертенин мамилебиз бар, ага энелик. Бирок ушул жерде таптакыр ишенүүгө болбой турган жалган ошондой эле оор коюп көрүнүп турган эле. Анткени Төлөгөн Рахманберди уулу Матраевдарга ооп кеткенге чейин Араван районунда кадимки эле милиция кызматкери болуп иштеген болчу.
Демек, ал тапанчаны колдону боюнча атайын даярдыктан өткөн. Андай адам куралды өзүнүн жоон санына өзү туштап атып алмак эмес. Күтүлгөндөй эле бир аз убакыт өткөндөн кийин Рахманберди уулу ооруканада жатып жалган көрсөтмө бергенин, ачындыгында аны Кылыч Сакарбаев өзү эле атканын айтып чыкты. Сакарбаев Кылыч автомат менен бутума атып, анда дагы больницага жатып, анда дагы больницага келип, Райымбеков Мунарбек менен Сакарбаев Кылыч келип, башыма пистолет такап коркутушуп, өзүн каматабыз, жазсаң өлтүрөбүз дегенден анда дагы жазбадым. Кылыч менен Төрөгөндүн атышуусу тууралуу уулуу кептер басыла электе Оштун көмүшкө кожоюну аткан Кадыр Женго менен Кылыч Сакарбаев номер 5-чи түрмөдө сизиң бизиң болуп сүйлөшүп бараткан видеосу тарады. Баса Фуркаттагы окуяда колдонулган курал кимдики болгону эмдигиче расмий айтыла элек. Эл арасында ушул күнгө чейин Кылыч Төрөгөндү автомат менен аткан, жок тапанча менен аткан деген талаштарга чекит коюла элек. Тапанча табылдыбы, ал кимдики болгон, кайдан табылган, ким колдонгон деген суроолор алигече ачык турат. Кылыч Сулайманов дейбизби, же Кылычбек Сакарбаев дейбизби, же Кылычбек Сакарбаев дейбизби, айтор бул спортчунун 2006 жылдан берки урунтуу окуяларын санап бердик. Бирок Ош шаардык мэриясы учурда талап тыноо боюнча соттолгон, адам өмүрүнө кол салган, жасалма паспорт менен иштеп жүргөн Сакарбаевдин үстүнөн кызматтык иликтөө жүргүзүп, эч нерсе таппай койгону кызык. Кылыч Сакарбаев жөнүндө бир жолу эле кызматтык иликтөө жүргөн. Бул жанагы бир спортчуну атып кетти деген маселе чыкканда да. Бирок кызматтык иликтөө жүргөн чакта дагы укук коргоо органдарынын ошондой чуулгандуу иштерге кататылган конкреттүү бир мындай жооп берген эмес убагындачы. Азыр эми козголгондон кийин этика комиссиясы сунуш берди, ошол негизде иштен кетти. Ошентип Ош мэриясы спорт комитетинин төрагасынын криминалдык иштерине баа бермек түгүл, ал катышкан чатакка чекит коюла электе Ош шаарынын мэриясы аны 2019 жылдын эң мыкты жетекчиси деп топкон. Ал наамды Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Сакарбаевга өз колу менен тапшырган. Сыйлыкты салтанаттуу ыйгарып, соңунда шаар башчы Сарыбашев Кылыч менен сыймыктана сүрөткө түшүп, анысын интернетке жарыялаган. Кылычтын аты аралашкан чуулуу иштер биринин артынан бири орун алганына байланыштуу коомчулуктун сыны күчөгөн. Ал 2020 жылдын 17 февралында өз арызы менен кызматтан кетүүгө аргасыз болгон. Эми көрүп атасыңарбы, соц тармактарда ушу акыркы күндөрү только ушул эле эме болуп атат окшойт. Ошого карата моралдык жагында эске алып, бир жаңсыл болмокчу. Демек өзүңүздү моралдык күнөөлүү деп эсептейсиз? Күнөөлүү деп эсептебейм. Күнөөлүү болуп эсептеш үчүн ал үчүн соттун өкүмү керек. Бирок улуттук коопсуздук кызматы Кылыч Сакарбаевди 2020 жылдын 17 декабрында камакка алды. Ош шаарынын мэри Талай Сарыбашев камакта отурган Кылычын бир апта бою иштен алганга батынбай отурду. Качан гана этика комиссиясы эскертүү бергенден кийин тагыраагы 23 декабрда шаар мэри Кылычты акыры иштен бошотту. Анын ордуна Бектөөлөт Абакир уулу аттуу спортчуну шаардын спорт комитетинин төрагалыгына дайындады. Ошентип учурда Ош мэри айланасында өңчөй спортчуларды же болбосо жалаң мант кулактарды топтоп жатат. Эми Кылыч Сакарбаевдин жакын досу болгон Мунарбек Сайпидиновго келели. Мунарбек Сайпидинов Ош шаарынын мурунку мэри Айтмамат Кадырбаевдин бир тууган агасынын баласы. А Мунардын өзүнүн бир тууган агасы Нурбек Райымбеков. Бир нече жолу соттолгон, уюшкан кылмыштуу топ менен тыгыз байланышы бар деп милициянын каттоосунда турат. Акыркы жолу ок атуучу куралды мыйзамсыз сактоого айыпталып камалган эле. Мунарбек Сайпидинов 2014 жылы Райымбеков деген фамилиясын Сайпидиновде өзгөрткөн. 2016 жылы өкүл атасы Райым Матраевдин бир тууган агасы Тилек Матраев башкарган Кара Суу районундагы Савай айыл өкмөтүнө башчы болуп шайланган. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин бир тууган күйөө баласы Атабек Умаров менен жакын дос экенин социалдык барактарына жарыялап келет. 2020 жылы Мекеним Кыргызстан партиясынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер болуп катталган. Шайлоодон кийинки төңкөрүш учурунда кызмат ордун таштап качып кеткен. Кийинчерээк кайра пайда болуп, айылдагы кар-картаңдарга, мугалимдерге белектерди тартуулап, өзүн элге кам көргөн жетекчи катары көрсөткөнгө аракеттенип жүргөн. Ушул учурда Савай айылдык кеңешинин депутаттары Мунарбек Сайпидиновду айыл өкмөттүк кызматтан түшүрүүгө аракет кылышууда. Бирок Мунар Сайпидинов айылдык кеңештин депутаттарын ачыктан ачык коркутуп, айыл өкмөттүк кызматта бекем отурат. 2021 жылдын 11 январында Сайпидинов улуттук коопсуздук кызматына күбө катары чакырылып, 2 суткага камалган эле.
Бирок 13-январда Ош шаардык соту Сайпединовду үй камагына бошотуп жиберди. Негизи Ош шаарында 38 спорттук зал бар. Ал залдардын көбү чоң чиновниктерге жана бизнесмендерге карайт. Анда машыгып чыккан булчуңдуу жигиттер көбүнчө кожоюнунун саясаттагы куралына айланып келатышат. Бул иликтөө менен мен спортко жана спортчулардын дарегине кымындай да доо келтиргим келбейт. Бирок убакыт, акча коротуп, күн-түн дебей кете окуган адистер четте калып, маанилүү тармактардын баарын спорт залдан чыкпаган мушташ жактар ээлеп баратканы туурабы деген суроону гана койгум келет. Анткени мен жашаган өлкөдө спортчулар саясатчылардын куралы, криминалдын булагы болбош керек деп эсептейм. Сиздер менен мен Адрес Сак болдум. Иликтөөлөр улан.